519, 520, андан кийин 540 ушул сыяктуу эле тегерете контурлар жайгашкан. Ошол ар бир контурда жок дегенде 1000ге чейин, болбосо 1000ден ашык жарандар жашайт, отурукташып калган. Бишкектин айланасындагы Сокулук районуна караштуу жерлер 2006 жылдан тарта жеке турак жай куруу үчүн бериле баштаган. Новопавловка айылында сугат жерлер 4 сотуктан 12.000 адамга бөлүнгөн. Алардын 7.000-inde үйлөр курулган. Тургундардын айтымында алар аталган жер тилкелерди мамлекеттик органдардан эмес, жеке жер ээлеринен сатып алган. Ошондуктан колдорунда кызыл китеби жок. Болгону нотариустан алынган келишим кагаздары бар. Жаңы конушту Ак Ордо 3 деп атап алып, суу, электр жарыгы, жол маселелерин өз алдынча чечип алышкан. Элдердин колдорунда мамлекеттик акты кызыл китептери жок. Биз булдарды айтып атпайлыкпы, жеке ишкерлерден алганбыз деп. Ошол ишкерлерден алганыбызда биз неме менен доверенность менен алганбыз. Ар бир 4 сотка доверенность менен купля-продажа кылып алганбыз. Балким жогору жакта ошол чиновниктердин арасында, же болбосо депутаттардын арасында, атка минелердин арасында кандайдыр бир интригалар болуп жаткандыр. Бирок ушул жердеги салынып жашап калган карапайым жарандардын көптөн көп күткөн нерсеси ушул мыйзамдаштырып берсе деген эле үмүтүбүз. Себеби бир мыйзамдаштырылбагандыгына байланыштуу бүгүнкү күндө биз балдарыбызды мектепке киргизе албай жатабыз учетубуздун жоктугунан. Больницаларга көрүнө албай жатабыз. Жогорку кеңеш Айыл Чарба багытындагы жерлерге курулган үйлөрдү мыйзамдаштырууга багытталган документти 29-июлда жайкы эс алууга кетер алдында кабыл алган. Бирок ага президент кол коюудан баш тартып, бир катар мүчүлүштүктөрдү оңдоп түзөө үчүн кайрадан парламентке кайтарды. Буга документтеги кемчиликтер жана коррупциялык тобокелчиликке жол ачкан учурлар негиз болгон. Первоначальный проект закона был направлен на... Бул долбоор 2009 жылдын 31-июлундагы мораторий киргизилгенге чейин берилген жерлерди мыйзамдаштырууга багытталган. Бирок жогорку кеңеш кабыл алып берген вариант боюнча бардыгына жол ачылып калды. Тактап айтканда, мораторийге чейинкилер да, андан кийинкилер да, шылуундардын жерлери да мыйзамдаштырылып калмак. Андан тышкары мыйзам туура эмес жазылгандыктан, аны ар ким өз кызыкчылыгына пайдаланып кетиши мүмкүн болчу. Биздин мыйзамдар боюнча курулушка уруксат алуу үчүн документтердин топтомун даярдаш керек болсо, бул жерде бир эле кагаз менен баарын четсе болору белгиленген. Ошондон улам президент буга кол койгон жок. Өлкө боюнча 47.000 жер тилкесин мыйзамдаштыруу муктаждыгы жаралууда. Алар өткөн кылымдын 80-жылдарынан 2010-жылга чейин берилип, көпчүлүгүндө турак жайлар курулуп калган. Бирок мыйзамдаштырылбагандыктан андагы социалдык көйгөйлөр чечилбей келет. Ушундан улам учурунда жер тилкелерин алып, атайын эреже кабыл алынуусун күтүп жүргөндөр биригип, трансформация кыймылын түзгөн. Алар өкмөткө, парламентке кайрылышып, натыйжада атайын мекемелер аралык комиссия түзүлүп, макамы өзгөртүлө турган жерлердин тизмеси такталган. Бирок анын маңызы өзгөртүлүп кеткени түшүнүксүз болуп калды дешет кыймылдын өкүлдөрү. Депутаттар баягы элдин кыйналып жаткан турмушун көрүштүрүп, бул бойдон кетирсек баары бир маселе чечилбейт экен, ошондуктан деп туруп баардык нерсени 8 ай мээнет кылышып, атайын реестр түзүшкөн. Бирок ошо парламенттин кароодо эмнегедир ошол реестр өкмөт тарабынан артка тебилип, бул реестр өкмөт тарабынан бекитилбей, ушул президент берден туура көрсөткөн. Анткени жанагы трансформация кетүүчү жерлердин баары чаржайыт болуп кете тургандай болуп. Бул жерден эмне деген ойду айтсак болот? Бул жерден мүмкүн өкмөт өзүнүн атайын ушундай площадканы дайындагандыр. Эксперттердин баамында мамлекет бул маселени баары бир чечиши керек. Бирок анда өлкө дагы карапайым эл да жабыркабагандай жолду тандоо керек дешет алар. Мирбек Айтикеев, Бакыт Кошалиев, НТС.